Шлагбаумдан 8 мүнөттүк жолдо, 8 сотук жер, кызыл китеби менен жана ошондой эле чоң 11ге 11 болгон фундаменти менен, суу, свет бар, достор. Сатууга 46 000 долларга участок чыкты. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Мына, достор, шлагбаумдан келе жатканда ушул знактан сол тарапты көздөй бурулсак, бул жерде Учкун 2 жайгашкан же болбосо заправка бар. Заправкадан деле солго кирсеңиздер, ошол жерде сатылып аткан үй жайгашкан. Мына, достор, сатылып аткан участоктун сырт тарабында турабыз. Бул жол экен, картада 9 метр жана ошондой эле ар жагынан да 9 метр жол кеткен. Бул тарабына мына теректер көрүнүп турат. Бул аэропорттун жолу, Учкун 2 конушунда жайгашкан, достор. Өйдө тарабында Ош базар чыгып атат, швейный фабрикалар чыгып атат жана ошондой эле мектеп дагы бул жерде бар. Азыр угловой көчөдө жайгашыптыр. Мына участок, фундамент 11ге 11 болгон, 1,20, 1,30 кылып фундамент куюлган, даяр. Эки участокко да бөлсө болот экен. 8 сотук жери мына угловой көчөдө жайгашкан, достор. Мына, достор, бул жерде суу келген, свет бар, эч кандай көйгөй жок, достор, суу, свет боюнча. Мына, достор, фундаменти бийик экен, сапаттуу куюлган, 11ге 11, бийиктиги дагы 1,30 экен, достор. Мына бул таштан баштап бул аягына чейин, тиги көчөгө чейин, биягы бул көчөгө чейин сиздерге карайт. Ээсинин номери 0703 12 18 80 номерлерине түздөн түз байланышасыздар. Участок издеп жүргөн, бул жерден шлагбаумдан 10 мүнөттүк жол экен, Ош базардан болсо 15-20 мүнөттүк жол, достор. Участок издеп жүргөн достор менен бөлүшүңүздөр, мүмкүнчүлүктү жоготпой, биздин каналдарга катталып кетиңиздер.